акыркы сааттарга алынган жаңылыктардын күндүзгү топтомун түз эфирде тааныштырып студияда абдумалик базарбаев болом биз менен бирге болуп туруңуз салыктан качкан фармацевтикалык ишкананын чет элдик жетекчиси менен ортомчу укмкнын кызматкерине кырк миң доллар пара берип жатканда кармалды бул тууралуу улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитеттин маалымат кызматы кабарлады укмк чет өлкөлүк жаран башчылык кылган фармацевтикалык ишканасынын мамлекеттик бюджетке ири өлчөмдөгү салык төлөмдөрүн төлөөдөн качуу фактысы аныкталганын билдирди Тағырағы 17 миллион сомдон ашуун төлөнө турган акча казынага түшпөй калган маалыматта компаниянын өкүлдөрү казынага түшчү салык төлөмдөрүн азайтуу ишти тергөөдө жагымдуу шарттарды түзүү максатында жына маселенин оң жагына чечилиши акчалай сыйлык беруіні сунуш қылған айтылған. Бұл факті факты боюнча козголгон қылмыш іштін фармацевтикалық фармацевтикалык жетекшісі және жана ортомчу ның қызметкеріне 40 000 доллар пара қатарып беріп жатқан жерінен қармалды. андан соң тергеу абагынын уақтылы қармаушы жайына кіргізілді деп білдірді аталған комитеттен Қырғыз республикасының эл ақыны төкмі аалы туткучев фейл үрчісі эстебес тобунун жетекчісі қызматынан кетті. Бұл тууралуу ал барақ баракчасына жазды Қызматтан өз каалоосу менен кетип жатқан айтқан төкмө ақын топтун мындан арыда да өнүктүрүү күшті күчтүү жетекчилер кириши белгілеген. 8 жыл ішінде құт таарыган залкар менен жасай алған да, жасай албағанда болды театрлаштырылган 5 концерт шығардық. айрым концерттерибизди элдин суроосу менен 12 жолы қайтылап қойған күндер өз бар мурунку жана азырқы президенттерибиз да көріп, разы болу баталарын Автобус автобустуу да болдық, ысык көл нарын талас ош баткенге чейін барып елден рух қазынасына азық салдық ар бир эмгегибиз күбө болуп шык берип турган күйөрмандарыбызга ыраазычылык билдиребиз топтун өнүгүшү үчүн мындан аркысын менден күчтүүлөр иштеши керек силерге ыраазымын силер да менден ыраазы болгула урматтуу кесиптештер деп жазған ақын алы туткучев токтогул сатылганов атындагы кыргыз улуттук филармониясынын алдындагы эл ырчысы эстебес тобуна эки миң алтынчы жылы катардагы солист катары кабыл алынган эки миң он төртүнчү жылы ушул эле топко жетекчи болуп дайындалган министрлер кабинети Қырғызстан менен бириккен араб эмирлигинин ортосундагы алақаны бекемдөө жына қошымча финансылық ресурстарды мобилизациялы мақсатынды Абудаби даби инвест ашық акционердик коомун түзгөнүн кабарлады маалыматта компания артыкчылыктуу инвестициялык долбоорлорду каржылоо үчүн бириккен араб эмирлигинен түз инвестиция тартуу менен алектене турганы айтылат мындан тышкары абу даби кыргыз инвест ачык акционердик коому инфраструктураны жана энергетиканы өнүктүрүүгө экспортту колдоого жаңы технологияларды тартууга өнөр жайды модернизациялоого кошумча нарк чынжырчасын түзүүгө жана аймактарды өнүктүрүүгө багытталган долбоорлорду каржылоого басым жасайт кабыл алынган чечимге ылайык кыргыз республикасынын экономика жана коммерция министрлиги абу даби кыргыз инвест ачык акционердик коомунун тең негиздөөчүсү болуп саналат деп айтылат билдирүүдө Абу Даби Кыргыз инвест ачыгаксенерді қоумының ұстафты капиталы 100 миллион ақшы долларын түзіп, инвестиция тарту мүмкіншілігі 1 бүтін ондон 2 миллиард долларға чейін жетет. Төлінгін капитал кампанияның баштапқы түзіліш үшін ұстафты капиталдың 5%-ын түзет. Башқа шайтқанда қырғыз тараптан 2,5 миллион доллар сумасындағы ұстафты капитал төлінет. Чечім расмей жайыланған күнден тартып күшіні керет кыргызстанда өндүрүш ачууга кызыктар болған россиялык компаниялар менен сүйлөшүүлөр дээрлик күнігі болууда Бұл туралуу соода өнөр палатасынын президенти темир сариев кыргызстан менен омск облусунун ишкерлери арасында өтіп жатқан бизнес форумда билдирди анын айтымында буга чейин орусия батыш менен экономикалык кызматташуунун бекемдеп келсе санкциялар барарын өзгөрткөн эми товар инвестиция жана башка көп нерсе нугун азияга бурат биз европа менен азиянын ортосунда турабыз тыгыз жана келечектүү алака түзүү үчүн уникалдуу мүмкүнчүлүгүбүз бар россия ошондой эле сибирь менен омск облусунун потенциалын колдобой көз жаздымда калтырууга болбойт деди сариев баткенде талкаланган үйлерді құру милдетин алған субподрядчы доор курулуш компаниясынын жетекчиси курулушчуларга ақшасын бербей качып жүрөт бул тууралуу жогорку кеңештин депутаты нурлан рыжабалиев билдирди баткенди калыбына келтирүү жумуштары жақсы емес. башкы подрядчы аманат курулуш инвест жалпы жумуштарды алып доор курулуш деген субподрядчыга берген өз кезегинде ал қайра су субподрядчыларга беш ондон үйді таратып салган ошентип отуруп эки айда деген жумушту жети айдан бериүт бүтүрө деді деди ражабалиев эл өкүлү мунун айынан тургундар үйлөрүнө кире албай куруучулар эмгек акысын ала албай жүргөнүн белгиледи канчалаган дүкөндөрдөн материалдарды алышкан тамак бышырган ашпозчулары болгон экен субподрядчы менен суб субподрядчылардын ортосундагы маселеден биздин эл кыйналып жатат акчасын алган бирок ал жака жеткіріп берген эмес качып жүрөт дейт андан сырткары өзбекстандан куруучулар келип иштеген экен аларга да акчасы берилбей кете албай жүрүшөт ушул маселени өкмөт катуу көзөмөлгө берсеңер деді депутат жогорку бүгін көй жыйынында депутат шарапатқан мажитова ош шарында паранжа жаманған аялдар көп өкенін белгілеп аларга қарата тейшелі органдар иш алып баруусун сұранды. ал ошондой эле жоолук салынууга каршы эместигин бирок капкара кийинип чүмкөнүп алууга терс көз карашта экенин билдирди мажитова белгилегендей ош шаарындагы социалдык келишим долбоору боюнча сертификаттарды тапшыруу жыйынына аялдардын көпчүлүгү паранжа жамынып келишкен жоолук салына беришсин бирок чүмкөнбөсүн эмне үчүн капкара болуп чүмкөнүп алышат көзүн гана көрсөтүп мына ошолорго карата дин башкармалыгына тийешелүү тапшырма берип койсоңуз деди мажитова өзгөчө кырдаалдар министрлигине түштүк кореядан алып келинген төрт тез жардам автоунасы тапшырылды бул тууралуу аталган ведомстводон кабарлады Автоуналар кыргызстан менен түштүк кореянын өзгөчө кырдаалдар министрликтеринин ортосунда буга чейин жетишилген макулдашуулардын негизинде келген техниканы кореянын киогедо провинциясынын өрт башкармалыгы бөлдү өзгөчө кырдаалдар министри бобек Кингидо провинциясының аталған башқармалығына жана Кореяның социалдық қамстандыру фондунун өкілдеріні бол жардам үшін расшылық білдірді. мына ушундай қауырлар менен жаңалықтарды негізге топтомун жейін тұқтайыз. твнын материалдарын расмий сайтыбыздан социалдық парақшалардан жана ютуб каналыбыздан көріп тұрыңыздар. амандықта қайрадан жол жолугушканча